kibas. O ne? O katın püstüğü kelin. O inazı püsaylıp kaldı. Şaltan beli giymelersin. O katın püstüğü de. Nasıl maklumunu sıkoyma? Bu cilayı tek tek püsalığım. Vay niye? Bu cilayı yok mu? Tobak. Ден соолук чың болушуна адамдагы маанайдын түздөн-түз тиешеси бар экени айтылат. Ушундай кезде жаш балдар коомчулуктун көңүлүн көтөргөнгө аракет кылып, позитивдүү тасмаларды жаратышууда. Өрчөлөрдү туурайм. Мен азыр кайынкенин кетесинен жүрөм. Найтрин. Биздин баштан нелер канатмаган. Сезимимди жашырам аткан. Айтайын деп дарманым жоқ айтышқа, Башты салып қайратқа барышқа, Сен қайырма, Жаш периштелер жакшы маанай тартуулоо менен гана чектелип калышкан жок. Аруулуктун жакшы үлгүсүн көрсөтүшүп, кайрымдуулук иштерин кылышууда. Жылдар бою бир тыйындан топтогон копилкаларын ачып, андагы каражаттарды жардамга жумшап жатышат. Бишкектин кичинекей тургуну Рамина телефон алуу үчүн чогултканы акчасын коронавируска каршы күрөшүүгө берди. Продукты, у них не было денег и лекарства. Я решила отдать свою копилку. Чтобы купить лекарства и продукты и помочь этим людям. Ой, молодец. А на что ты копила? Там написано что-то, да? Это можно, если можно. Так, не трогать. Это ранение. Электрический самокат. Сколько здесь? 4440 сом. Ой, молодец. Раминадан үлгү алган Хамза дагы телефон алууга деп көптөн бери чогултуп жаткан каражатын кайрымдуулукка тартуулады. Бул окуя башкалардын көңүлүн жебитип, активисттер эртеси күнү жаш периштеге телефон белек кылышты. Поздравляем! Спасибо! Yes! Эй! Бас, подписывай! Спасибо вам! Это тебе спасибо. Жинап жаткан акчаны анан биз дагы өзүн качан жинап бүткөндө ошондо аласың деп койгонбуз. Өзү мээнет кылсын, баркын берсин десиңер да. Ооба. Анан Раминаны көрүп эле тура албай калды. Раминага рахмат. Дагы бир жеткинчек Мустафа. Меккеге барууга чогултуп жаткан акчасын медициналык аппараттарды алууга кошту. Копилка, бул копилкадагы акчаны эмнеге топтоп аткансың? Билешке калганы, бирок эме больницадагы эмелерге дары-дармекке берейин дедим. Жалалабаттын кичинекей тургуну Шайтан Араба алам деп бөтөлкөгө тыйын чогултуп жүргөн кырдаалды карап тура албай, ал дагы жардамга келди. Анын дагы кайрымдуу жүрөгү жоопсуз калган жок. Көрдүңбү, сен жүрөгүң өтө ак экенинде Алла Таалам ушу буйрук бизди себепкер кылып велосипеди сага берип атабыз. Позитивдүүлүк адамдын жан дүйнөсүндөгү жашыл бутак десек болот. Ал үчүн жөнөкөй кадамдар, жылмайып жүрүү, ар бир майда нерсеге кубануу, кылган ишиңизден ийгиликтерди көбүрөөк көрүү, жагымдуу музыканы көп угуу, айланадагылардын кемчиликтерине көз жумуп коюу, жакындарыңызды кубантуу, алардын кубанычынан ырахат алуу жана башка. Кислород, воды и движение. Движение, улыбайтесь. Движение создает энергию. Нам нужна энергия, мы все победим. Никакие, а так, если будете умирать. Нет! Жить! Жить, я сказал. Жить, жить. Сөз аягында эскертип кетерибиз. Сиздин жаш чүрпөлөрүңүздүн дагы ушундай көңүл көтөргөн видеолору болсо, анда 7-чи каналдын элдик репортер бөлүмүнө жиберсеңиз болот. Эгерде биздин талап шарттарга туура келсе, социалдык тармактагы баракчага же эфирге чыгарууга аракет кылабыз. Роза Ахматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7-чи канал, Ош. Анда комментарий калтырып кетиңиздер.